Ава саласы. Саламатлык. 2 жаштагы Маткендерле жашайт. Эгер эко Маткен районунда. Эко тең Маткенде жашаса, Маткен райондук сотуна арыз менен кайрылат. Ортолорунда бала барбы? Ава бала бар. Баткендин Самаркандеги айылында чек арага жакын жердеги үйүндө олтуруп эле кайрылган кыз келиндерге онлайн укуктук жардам көрсөтүп жаткан Нуриза 4 баланын энеси. О Орусиядан укуктук багытта жогорку билим алган. Кыргызстандын мыйзамдарына ылайык укуктук билимин дагы да бекемдөө үчүн онлайн эле билимин жогорулаткан. Эми үйүндө олтуруп балдарына көз салганча социалдык тармактар аркылуу ар кандай маселелер менен кайрылган жарандарга укуктук кеңеш берип, мүлк, үй-бүлөлүк талаш тартыштарды чечкенге кол кабыш кылып келет. Айрыкча аялдар, үй-бүлө, алимент өндүрүү, балдар маселелери боюнча кайрылгандар көп. Келиндер ЗАГС ажыратуучу мен каяка барам, кантип арыз жазам, процесс кандай болот, канча мөөнөттө бүтөт деген суроолорду көп беришет. Анан акыркы мезгилдери жарандык боюнча өтө көп кайрылып атат. Тажикстандан келген этникалык кыргыздар жарандыкты кантип алабыз, кайрдан алабыз деген. Колумдан келсе мен Баткенге барып, коштоп жүрүп жардам берип атам. Анан бошобой калган убакта телефондон, WhatsApp'тан бардык процессти айтып турам. Анан алимент боюнча өтө көп кайрылат келиндер. Азыркы күндө 3-4 бала менен ажырашып, же шаарга миграцияга чыгып кетип, анан балдарга алимент төлөгөн эркектер өтө көп бүгүнкү күндө. Нуриза айылда жолдошу 4 баласы менен турат. Балдары жаш болгонунан үйдөн чыга албай, же алектен эри жумушу жок болгонунан улам изденип, онлайн билим алуусун улантып, үйдөн эле иштеп каражат табуунун аракетинде болуп келген. Үй шартында ишкерлик жүргүзүү үчүн аралыктан юридикалык билим алуу менен тикмечиликти да окуптур. Каарманыбыз айыл жеринде жумуш жок, кандай аракет кылсаң да натыйжа болбойт деген пикирлерди жокко чыгарып, башкаларга үлгү болсом деген аракети натыйжа бере баштады. Жаштарга үлгү көрсөткүм келди. Ушу айылда эле, үйдө эле шарт түзүп, азыр эми технология өнүккөн заманда онлайн окуп, кесиби менен иштебесем дагы мен онлайн билим алганды токтоткон жокмун. Онлайн юрист курсун окуп, Instagram'дан баракча алып барып, колумдан келишинче аялдарга айрыкча юридикалык консультация берип аттым акысыз. Анан ошо үйдө отуруп акыркы чакта өзүм чеберчилик шыгым жок эле чынын айтсам. Анан үйдө отуруп кандай бизнес кылсам экен деп ойлонуп онлайн окудум чеберчиликти дагы. 2 жыл болтат. Айылда да аракеттенип, турмушун оңдоп, өзүн өзү өнүктүрсө болоорун алгач жолдошуна, үй бүлөсүнө далилдегиси келген Нуриза ар тараптан изденип аракетин токтоткон эмес. Бул арада баарлашуу, ишеним, укук коомдук бирикмеси чек ара жаңжалдарынан кийин аймактагы кыз келиндерди колдоо үчүн аялдар тынчтык үчүн долбоорун баштаган. Долбоордон кабар тапкан Нуриза азыр шарттары өзгөрүп, ишмердиги да жакшы жолго түшүп калганын айтат. Ушул долбоор айылда айымдардын, ушу жайылма айымдардын группасы бар, группага ссылка келип калды. Ошондо эле аябай сүйүндүм, себеби мен асмандан издегеним жерден табылгандай эле болду. Толтуруп башында эле менде ишеним болду. Ушул долбоорго өтүп, долбоорго катышып 3-4 ай аралыгында семинарлар болуп атты, окуулар. Окуулардан мен өтө көп нерсе алдым, лидерлик боюнча, бизнес боюнча. Буга чейин бизнеске кызыкпайт элем, бизнеске кызыга баштадым. Мага анан консультация берүү үчүн ноутбук керек болду, ноутбук алып беришти, машина алып беришти. Бүгүнкү күндө ушул заманбап машина менен көп санда, анан кездеме тандабайт, тез тигип көп санда чыгара алам. Ноутбуктан болсо кайрылган адамдарга консультация берем, анан алардын сотко катышканга доо арыздарын жазып берип жөнөтөм, өздөрү компьютерден чыгарып алам. Аялдар тынчтык үчүн долбоорунан бир нече окуудан өткөн, андан соң өзүнүн бизнес долбоорун жазып, кайтарымсыз алган шаймандары менен ишин жолго коюп алган Нуриза айылда туруп ишти илгерилетсе болоорун
далилдей алды. Долбоор тарабынан берилген каражаттар менен кирешеси да өсүп, үйдө балдар менен жөн гана жумушсуз олтурууга, ар кандай ойлор менен бекерчиликтен депрессияга, стресске түшүүгө убактысы да жок. Укуктук жардам сурап кайрылгандарга кеп кеңеш берип эле дароо тикмечиликке олтурат. Менде ноутбук, принтер жок эле, анан телефонумдагы эски телефон эле, анан бардыгы жаңы болгондон кийин Instagram желесинде мындай сапаттуу сүрөт видеолорго көңүл буруп, анан кийин жазышат да Instagramда көбүнчө. Анан ошондой кылып баракча алып баштагандан кийин кайрыла тургандар көп болду. Сентябрга балдардын 4 балабыз бар, окуу кийимдерин бардыгын эле өзүм иштеп тапкан акчама кылдым. Жолдошум да буга чейин колдобойт эле аял кишинин иштегени деп. Ошо 1 сом акча албай өзүм долбоордон жардам алып иштеп таап салым кошуп атканым үчүн эми ишенип колдоо көрсөтүп калды. Самаркандек айылында айдоо жер, сууга суусу да тартыш. Жумушсуздуктан көпчүлүк үй бүлөлөр миграцияда жүрсө, калгандар айылда күнүмдүк тирликтен башы чыкпайт. Ага кошумча чек арадагы абал да ири иштерди баштоого тоскоолдугун тийгизип, айылдыктардын экономикалык абалын чыңдоого терс таасирин берген. Каарманыбыз Нуризанын турган үйү да өткөн жылы чек ара чырында бир бөлмөсү жашоого жараксыз болгон. Мындай абалда карап отура берүү болбостугун айтып, жашоону жандантуу, нугун буруу үчүн изденип жаткан Нуризанын жолдошу да алгач келинчегинин тренингтерде жүрүп, үйдө олтурбай, өзүн өзү өнүктүрүп, алектен эри жумуш үчүн изденип, аракеттенишине ишенбей, колдоого албай келген. Эми болсо минтип келинчеги айылдын активдүү жаранына айланып, тыным албай иштеп, үй бүлөнүн каржылык абалын көтөрүүгө да кол кабыш кыла баштаганынан колдоого алганын айтат. Үй кожекеси эле болгон эле. Үйдөн чыкпай эле ушу балдар чоңойтуп эле. Анан мен мал багат элем өзүм. Ошо азыр кичине өзүдө эски машинасы бар эле, ошону менен кичине тиричилик кылып турат эле да. Анан сиздерге долбоорго жазып, анан жаңы машинка бергениге бия жакшы тигет экен деп жеңил болот экен да, анан ошого кичине болсо мага жардам болот экен да. Самаркандек айыл аймагы үч тарабынан Тажикстандын айылдары менен чектешет. Соңку жылдардагы чек ара окуялары жергиликтүүлөрдүн үшүн алып, алардын жашоо шартын өзгөрттү. Мамлекеттик органдар, бейөкмөт уюмдар менен биргеликте өзгөчө айылдардагы аялдардын абалына көңүл буруп, алардын түйшүгүн жеңилдетүүнүн жолдорун издеп жатышат. Баарлашуу, ишеним, укук, коомдук бирикмеси чек ара жаңжалдарынан кийин аймактагы кыз келиндерди колдоо үчүн аялдар тынчтык үчүн долбоорунун алкагында чек аралаш айылдардан тандалган 30 кыз келиндерге өзүн өнүктүрүү, үй шартында киреше табуу, ишкерлик кылуу боюнча бир нече окуулардан өткөрүп, ишмердигин жандантуу үчүн шаймандарды кайтарымсыз берген. Долбоор тандаган кыз келиндер Нуриза сыяктуу ишин баштап, активдүү жашоо мүнөзүнө өтүшкөнүн далилдеп жатышат.